Özgön rayonduk elektr tarmaktar işkanasının gömök çordondordu oğundu ustakanası akırkı su kündürgü ağırata küçötülgün tartip değiştirip jatat. Jıldağıdan 3 ese göp jumuş atkarılıdı. Nazarbek Abdıraimov elektr şaymandardı oğundu boyunca usta. Aytımında elektr jarığın adattan tış koldonu jabdıqtardın gerekten çıkışına alıp gelip. Kuatılık göp olgun mezgilde na şpilka niski volto şpilka işten çıkan mezgilde elektr energiyası üzgüldüge uçurap kuatılık göp olgunduktan şunda neseler жарамдылыктан чийип кетет. Кезектеги дагы бир трансформатор оңдоого алынып келинди. Өзгөн шаарынын төмөнкү аймагын тейлеген жабдыктын бир фазасы күйүп кеткен. Бузулган оңдолгуча ордуна башкасы колдонулуп турат. Азыр свет жок, калтырган жокпуз. Электр энергияны төс берип атабыз. Бизде резервде бар эле көмөк чордон. Ордуна орнотуп, бул алып келип койдук. Азыр ачтык, мына өзүңөр көрүп турасыңар. Ачкандан соң мына бул жерде билинип турат, повреждение кайрадан болуп атканын. Мына шпилька 04 бир фазасынын эмеси ашыкча жүк менен иштеп, бул жерде нагрев болгон. Мына жерден ажырап, азыр электр энергия толуккандуу бере албай калганбыз. Ал эми Западная аталышындагы көмөк чордонунда модернизациялоо аракети акыркы жолу 80-чи жылдары жүргөн. Кезинде 1000 түтүнгө ылайыкташкан трансформатор 40 жыл аралыгында калкынын саны 10 эсеге чейин өскөн айыл элин жеткиликтүү камсыздай албай келет. Жарыкты элеттиктерге чектөө менен берген эски трансформатор 2,5 эсе жогорку кубаттуулуктагы жаңысына алмашууга муктаж. Күч менен иштеп жатат десек болот. Себеби элдин саны көбөйүп, баягы кыштын күнү нагрузка болгонуна байланыштуу, азыр 13 мегаватт мощность болсо, бул 15-16га чыгып кетип атат да. Мына бүгүн районубузда бизде 46 000 керектөөчү катталган. Ошол 46 000 керектөөчүнү электрге менен үзгүлтүксүз тейлөө үчүн аларга өзүнө жараша, өзүнүн нормасына жараша көмөк чордондор коюлушка муктаж бүгүнкү күндө көп жерлерибизде. Азыр ошол бардык нерсе келип каражатка такалып атпайбы? Ошо каражаттын тастыгынан бизде мына аба чубалгылардын дагы жеткилиги жеткен. Быйылкы оор кыш ушул сыяктуу жылдап топтолгон көйгөйдү ачыктады. Адистер энерго тутумун реконструкцияламайын, абал оорлоп кетишин эскертип жатат. Жагдайдан чыгуу үчүн жарыкка болгон тарифти көтөрүү демилгеленүүдө. Тагыраагы 1 майдан тартып электр жарыгына болгон төлөмгө 23 тыйын кошулат. Сентябрда канча жаапбыз? Төлөмдүн көтөрүлгөнүн түшүнүү менен кабыл алгандардын бири большевиктик Турдукуловтор. Үй бүлө электр жарыгына болгон акыны өз убагында төлөгөн кардарлардан. Өкмөтүбүз ушунчалык аракет кылып мугалимдердин айлык акысын көтөрүп койду. Мен өзүм математика мугалимимин. Жубайым дагы отпускка деле бир 60-70 миңден акча алып койду. Жакшы, ыраазыбыз. Эми токту колдонобуз. Жайын кышын токсуз ал жашоо жок. Жайында ушул бир чоң үй бүлөбүз. 250 сом, 200 сом тегерегинде эле жагабыз. Эми мына президентибиз кечээ жакында айтты, майдан баштап электр энергиясын 1 сомго көтөрөбүз деп. Ошондо 23 тыйын кошулат экен. Электр тармактарын жаңылап, керектүү каражаттарын, техникалык каражаттарын алып, бизге негизгиси үзгүлтүксүз, сапаттуу электр энергия менен камсыз турса болду. Өзгөн райондук электр тармактар ишканасы быйылкы күз-кыш мезгилдерине карата кошумча 20 көмөк чордон кубаттуулугу төмөн болгон 7 трансформаторго техникалык жаңылоо киргизген. Ишкананын 46 000 керектөөчүсү бар. Миргүл Бокошова, Акжол Айбашев, Ала Тоо 24, Ош облусу.